Kıynalgan elge oşo bir çıta un bosa dağın kireşede. Razia Өсөрова Кыргыз-Тажик чекарасындагы чырлардын очогу болгон Көкташ айылынын айыл башчысы. Ардак Дүйсалууга чыкса да жоопкерчиликти мойнуна алып өз кызматын аркалап келет. Чекара айылында турмуш шарты оор экенин айтып, кошумча төлөнүп жаткан кенемте аз да болсо пенсионерлерге жөлөк болду дейт. 700 сом, 900 сом пасаячу. Анан элдер эң жаңы тапшыргандар 2,5 миң пенсиячу. Көп алганы 6 миң пенсиячу. Ana bugünkü günde 12 minge jetip aldı pensiyalar. Ya 2,5 min alganlar hazır 5 minden aşıp gitti. Sebep bu el için ötele paydada. Баткен районундагы Өзбекстан менен чектешип турган Чоңгара айылынын тургуну Гүлнара Усубалиева пенсиясына кошулган кенемте турмуш тиричилигиндеги кем каржысына жарап дары-дармек алууга да мүмкүн болуп калды дейт. Ошондой болсо да шарты оор аймакта жашоо акчаны көп талап кыларын айтат. Пенсияны энди балдарга өзүбүзгө дары-дармекке өзүбүз дагы ден соолугубузду жоготуп алдык да энди 60га чыккандан кийин жакшы болот. Ошолорго жумшайбыз, балдарга беребиз. Бул пенсия биз үчүн өтө аз. Жетпейт иштекеге. Себеби продуктылар көтөрүлгөн, өзүңөр көрүп турасыңар, ар бир нерселер кымбат, уун дагы мына 2 миңден ашып кетти уун. Эч канча немеге жетпейт да пенсияга карасаң. Жалпысынан облус боюнча 13800 пенсионерге март айынан бери 2 миң сомдон кенемте төлөнүп берилүүдө. Алар чек арага чектеш 62 айылдын туруктуу жашоочулары. Социалдык фонд жергиликтүү бийликтен квартал сайын маалымат алып, анын негизинде кенемте акчасын чегерип берет. Башка аймакка көчүп кеткен же убактылуу орунко турган пенсионер кенемте алуу укугунан ажырайт. Компенсацияны алуу шарттары бул туруктуу жашаган пенсионерлерге гана. Ушул 62 айылда туруктуу жашаган пенсионер. Siz aytkanday uçotu ayılda olup özü başka jakta tursa al pensiyonerlerge tölönbeyt. Waktılı tursa da tölönbeyt. Oşo jerde turuktuu jaşasa oşolorgo gana tölönöt. Мамлекет тарабынан чек арага чектеш айылдарга өзгөчө көңүл бурулуп, жергиликтүүлөрдүн жашоо шартын жакшыртуу боюнча болгон аракеттер жумшалууда. Ага карабай чыр жатактан тажаган айрым тургундар өлкөнүн башка аймактарына көчүп жатканын айткан Разия Өсөрова убакытты кечиктирбей жумуш орундарын түзүү зарыл дейт. Бир ишканаларды кылып берсе, эл ошо менен алаксып, өзүнүн турмуш шартын оңдосо. Себеби бизде үлүш жерибиз эм жок да. Үлүш жер бир жанга 1,5 эле сөтөт. Себеби ол элди бакпайт. Анан мына азыр Көкташ айылда чыр чатак көп болгондугуга байланыштуу элдерди кармап калыш үчүн дагы эле бизге бир жакшы ишканаларды куруп берсе, иш орундарын түзүп берсе жакшы болот да. Эске салсак, президент Садыр Жапаров 2021 жылдын 10 сентябрында Баткен облусунун статусу жөнүндө мыйзамга кол койгон. Анын алкагында министрлер кабинетинин токтомуна ылайык 62 преференциялык чек арага чектеш калктуу конуштардын тизмеси бекитилген. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.